Бейиш нуру. Өмүр өтө баалуу, бирок өтө бат өткөн кыска бир байлык. Ошол эле кезде кыла турган зарыл иштер өтө көп. Чынында көп. Өмүр жетпейт. Рыселейнур тафсирлеринин Асай Муса тафсиринде бул маселе боюнча мындай дейт. Жашообузга карай турган болсок, бири-биринин ичине кирген чөйрөлөр бар. Ошол ар бир чөйрөнүн ичинде маанилүүлүгүнө жараша инсандын милдеттери бар. Мисалы, эң эле кичинекей чөйрө бул биздин руханий абалыбыз, жүрөгүбүз. Бул чөйрөдөгү милдетибиз жеке ибадаттар, жан дүйнөбүздүн абалы, такыбалык. Экинчи чөйрө бул үй бүлө, ата-эне, бала чакабыз. Бул жердеги милдетибиз балдардын тарбиясы, ата-эне акысы, үй бүлөлүк жана башка ушул сыяктуу маанилүү жоопкерчиликтер болуп саналат. Үчүнчү чөйрө болсо тууган урук, кошуналар. Булар менен да мамиле кылуу, катташуу деген сыяктуу милдеттерибиз бар. Төртүнчү чөйрө жашаган аймагыбыз же мамлекетибиз. Бул чөйрөдө да бизге таандык милдеттерибиз бар. Ооба, бул чөйрөлөр кичирейген сайын милдетибиздин жоопкерчилиги чоңое берет. Кичинекей чөйрөдөгү милдеттер, жоопкерчиликтер дагы да маанилүү, дагы да олуттуу, дагы да зарыл болуп саналат. Эгер биринчи, экинчи чөйрө оңолсо, үчүнчү, төртүнчү чөйрө сөзсүз түрдө оңолот. Азыркы күндө көпчүлүгүбүз жүрүп жаткан кабарлардын, саясий окуялардын артынан сая түшүп, кубалап жүрүп кабар алабыз. Баланча камалыптыр, түгүнчө тигиндей дептир, же тиги ырчынын момундай көйнөгү же машинасы бар экен. Бул ырчы менен тиги ырчы урушуптур деп кайдагы сандырак сөздөр менен убактыбызды өткөзөбүз, убара болобуз. Мамлекеттик деңгээлдеги, атүгүл эл аралык деңгээлдеги саясий окуяларды талкуулайбыз, тартышабыз. Ошол эле кезде балдардын тарбиясы, ата-энеге мамиле деген сыяктуу баалуу нерселер менен ишибиз да жок. Сен соц тармактарда глобалдык проблемаларды чечип, комменттерде бирөөлөр менен урушуп арыстан болуп жүргөн кезиңде балаң тиякта тамекини үйрөнүп, кызың мода деп чечинип, жалаңачтанып жатат. Балаң өзүнүн ким экенин унутуп, кызың маңкуртташып жатат. Соц тармактарда миң күйүп урушсаң да эч нерсе өзгөрбөйт. Өзүң эле убакыт жоготуп, депрессияга дуушар болуп кыйналасың. Ошонун ордуна балаң менен 10 мүнөт сүйлөш. Анын ичиндеги дарттарын оку. Анын руханий абалынан кабар ал. Ата-энеңден кабар ал. Аларга телефон чалып, ден соолугун сурап кой эч болбосо. Убакыт өтүп, карып баратам. Аллахтын алдына барганда эмне деп жооп берем? Намаз окусам жакшы болор эле деп ойлон. Ошого аракет кыл. О менин бир тууганым, кичинекей чөйрө оңолмойун, чоң чөйрө оңолбойт. Ушуну унутпа. Отуруп алып, эл аралык деңгээлдеги сарасепчи болгончо балаңа тарбия бер. Күнүнө 10-15 мүнөттөн болсо да аны менен оюңду бөлүш, аны менен сүйлөш. Ал сени менен сүйлөшүүгө муктаж. Аз болсо да үзгүлтүксүз болсун деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бекеринен айткан эмес. Биздин 3 душманыбыз бар. Караңгылык, ысырапкорчулук, бөлүнүп жарылуу. Биринчи душманыбыз болгон караңгылык. Чынында мамлекеттик деңгээлдеги саясий окуяларга күчтүү сарасепчилердей эле баа беребиз. Сүйлөтүп койсо, бизден акылдуу киши жок. Бирок жөнөкөй эле жашоо эрежелерин билбейбиз. Үй бүлө менен алек болуу, бала тарбиясы деген темаларда арттабыз. Мусулманбыз дейбиз, бирок мусулманчылыкка тиешелүү суроолордун жоопторун билбейбиз. Түгүл кесибибизди да жакшы билбейбиз. Экинчи душманыбыз болгон ысырапкорчулук болсо, бизди өнүгүүдөн тосууда. Керексиз той аштарга акча чачабыз. Жылдык, кырктыктарга жок жерден акча табабыз. Натыйжада кедейчиликке түшөбүз. Бирок
садака зекетке келгенде эле үнөмдөп калабыз. Билип кой, жакшылыкта ысырап болбогондой эле ысырапта да жакшылык жок деген Имам Азам. Үчүнчү душманыбыз болгон бөлүнүп жарылуунун айынан болсо дайыма алсырап күчсүз болуп келебиз. Улут же түндүк түштүк, уруу, атүгүл айыл көчө болуп бөлүнөбүз. Ыйык Курандын Худжурат сүрөсүнүн 10-аятында чындыгында ыймандуулар бир тууган деп айтпады беле Аллах Таала. Бөлүнүп жарылууга, бири-бирибизге душмандык кылууга убактыбыз жок чынында. Бул 3 душманыбызга каршы марифат, башкача айтканда таанып билүү, изилдөө, өндүрүш жана биригүү сыяктуу куралдар менен каршы күрөшөбүз. Мамлекеттин ишине аралашпайбыз. Себеби мамлекеттик иштердин акылмандуулугун, сырын билбейбиз. Ролик Рисале Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.